Анан кийин жанагы барып айтыптай эмнеге жигитке деп. Мен азыр данный момент грипп болуп калабы, кичине тамагы менен ооруп калабы же башым ооруп калабы мурда сразу эле. Анан кийин жанагы грипп болгондо жанагы антигриппен. Антигриппен, тайлал ход, палекет-салекет жанагы жандай эмнеге соро тургандар ушуга чыкпай берсин да. Азыр категорик. Мен аптека кирбейм, аптека кирсем мен бир гана нерсе алам ал жерден жанагы бетимди тазалаш үчүн. Ватный диск. Анан масканы. Анан маскалы анан кийин кол марчыганга влажалам. Болду ушу үч нерсе үчүн керек. Анан калгандарын барып азыр марал деместе болуп калган. Мына живицаны 2-ден 3 маал, 2 маал иштеп айтат булар. Мен 4-тө, 5-те аз менен орозагарым өткөндө тамактарым какшып, мутарыма суу алып калып. 5-тен сарылыкты ичип уруп коем. Кайта кечин озушканда 5-ти ичип коем. Мен азыр жакшы, азыр көрүп турганыңарды тыкылдап сүйлөп атам, иштеп атам, ордап атам, сахнада жүрөм, төрө жүрөм. Чалгы көзө чалып көрүнгөн жакта жүрөбүз. Бул кечин айым булат келди. Бул биринчиси, экинчиси крем тууралуу. Мен ушул нерсеге өтө басым тийсем. Мен 2013 кызымды Петербургда жатканда сүрөттөрүм бар, анан эмеде көрсөтөм азыр. Ал сүрөтүндө мен кадимкидей картайган экен. Ал ушу ошондо картайганда кемпириңи көрдүм, келеби? Мен ушундан гана анимете берем да постоянно. 2013 жылкы апамдын акыбы менен азыркы эмесин кадимкидей салыштырсаң болот да. Канчалык мен эле эмесин. Мынакей. Мына. Ушул мен. Жакында биринчи көргөндө эже жакшы көрөм. Ушул мен. Хотя ушул жерде да мен өзүм оюмда жасанып турам да. Боёнгон, ошондо боёнгон. Мисалы көпчүлүк айтат да, сен боёнуп келсиңдер дешет да. Ушунда деле боёнгон. Ушунда деле боёнуп турам да. Анын ушунда деле менде тоналка бар, ушунда деле пудра бар, ушунда деле эме бар. Бирок мен сапаты жок, арзан-арзандан алам. Базардан эле. Кремдин ордуна базилин жакшы болот деп базилин алат элем. Базилинден коет элем. Анын үстүнө тоналка жана балет деген тоналка бар. Аны коет элем. Анан кийин пудра бар. Эстесиңби, 100 сомго бере турган пудра ушуну алып келдим. Көрсө алмайм деп сиңбейт экен да. Кайта тырышын көбөйтөт экен. А мына биздин эмелер болсо таптакыр келет. Мына мен биринчи баштаганда Рыноштан баштагам. Мен буга чейин айтып көрөйчү. Мен Меркейде иштегем. Меркейде сапардын өзүнүн мен алсын деп койчу. Тиги кайнимдин аялы Бишкекте турушат. Алар миллионерлер.